Үй бүлөнү бузбай кантип талаш тартышты өткөрүү керек? Үй бүлөдө чыр талашсыз жашоо дээрлик мүмкүн эмес. Чыр сөзсүз болот. Көп учурда үй бүлөнү бузганы чырдын өзү эмес, кантип талаш тартышканыбыз. Кээде урушуп жатып, аял да, эркек да жүрөктү бычактан катуу тилип кетчү сөздөрдү айтып жиберет. Сени алганыма өкүнүп калдым. Энең туура айткан. Сен эч нерсеге жарабайсың. Болду, көзүмө көрүнбө, жана башкалар. Бул сөздөр калып калат. Тынчып жарашуудан кийин да жүрөктө жашай берет. Сүйүүнү акырындык менен жеп ишенимди өлтүрө баштайт. Эми талаш учурунда дагы некеңизди сактап калууга жардам бере турган кадамдарды карап көрөлү. Талаш тартыш учурунда эмне кылышыбыз керек? Убакыт менен жерди туура тандаңыз. Балдардын, ата-эненин, башка адамдардын көзүнчө урушпагыла. Жумшак баштаңыз. Катуу урушуп калбаңыз. Мисалы, менин көптөн бери түйшөйлөткөн нерсе жөнүндө сүйлөшкүм келет деп баштасаңыз болот. Сен дагы эле ошол эле нерсени кыласың деп чабуулга өтүп баштабаңыз. Өз сезимиңиз жөнүндө айтыңыз. Айыптоодон алыс болуңуз. Мен өзүмдү мындай сезип жатам. Мага оор тийди деп айтсаңыз болот. Сен эч нерсени түшүнбөйсүң, сен акылсызсың деген сөздөрдү колдонбоңуз. Чечимди бирге издегиле. Муну экөөбүз кантип ондай алабыз деп сураңыз. Сен өзгөрүшүң керек деп күнөөнү бир тарапка гана көрүп койбоңуз. Талаштан кийин кечирим сураңыз. Ал тургай өзүңүздү меники туура болчу деп эсептеп турсаңыз да, орой өңүңүз же ашыкча эмоцияңыз үчүн кечирим сураңыз. Кучактап коюңуз. Физикалык жакындык кайра жакындыкты, ишенимди калыбына келтирет. Бирге дуа кылыңыздар. Аллахтан никеңерди бекемдөөнү, үй бүлөңөргө тынчтык жана береке берүүсүнү сурагыла. Ушул кадамдарды колдонуп үйрөнсөңүз, бир убакта бир кызык нерсени байкайсыздар. Туура талаш тартыш болгондо анын натыйжасында силер бири-бириңерди жакшыраак түшүнө баштайсыңар. Жакыныраак болсоңуздар, чогуу өсөсүздөр. Ар бир конфликт бул мүмкүнчүлүк. Сиздин сүйүүңүз ачуудан күчтүү экенин көрсөтүү мүмкүнчүлүгү. Сиздин урматыңыз мен сөзсүз жеңишим керек деген амбициядан жогорку экенин далилдөө мүмкүнчүлүгү. Чыр чатактан коркпоңуздар. Туура эмес урушудан корккула. Эсиңизде болсун, ар бороондон кийин күн чыгат. Ар бир чыр чатактан кийин жарашуу келиш керек. Ар бир катуу сөздөн кийин кучакташуу. Силер командасыңар. Силер бир бүтүнсүңөр. Эч бир чыр ушул биримдикти талкалап жиберүүгө татыбайт. Аллах үй бүлөңөрдү сактап, оор учурларда силерге акылмандык жана сабыр берсин.